көрсөк кадери. Жабыгурдук Ростелеком теритте жон кепсетер условитолуктан аны тахаржа уруккуну санатар таксофону турорда. Белинге тургунан бу таксофонун өтүнөн жетеги төлөпөндөргө эриен тийеген. Соторунан сотойго кытта босго телефонну косуп болуган. Ростелеком теритте себес тупсарын туугар үле үгенин ыдыр. Белигин сунтар элгеи тойбохойна электригер Жапон технологиянын оптика линията тардылар. Жапондин технологиянын касбиди ылгыдлы оптика линия колбонун атын абоненттер IPTV видеокамера услугатынын туганыктырып. Оптика линиятын тардыга связь эксперттерите бедрячиктен касда бригадени үлелитер. Онтон биддестере элгей болаттыра. Бу биес болан хымтарга келенеми волокно тардыга бу көмөгө жеп куддук. Бу ыртыс өттүн онны те той бокой дур хуал өттүн тардыктак. Оптиканы кытта сонтарны элегер безопасный город проект чечитнен тюрдон үз видеокамера турухта. Билигин номно сүрбө үз туран полиция сотрудниктарга улахан көмө болалар. Жолан участковый уполномоченныйдарга, ГАИ сотрудниктарга үлөлөргө көмө болот дейбин. Колорун бу кеттүгөр, түнөттүгөр эген бередеке хита таксып болгонун да фиксациялыгы улусту хала. Себес нускасы олуктоо болор туунан сырдаты түмүгөр жон полицияга, скорайга, баарнайга сотовайнан кайдак таксары билеллерин согон билистибит. Билен? Сотовайна? 01 02 ба? Аок. Полицияга кандай номерден тиерген билеген сотовайна? Аок ба? 101? Нет. Ауа. Алло? 02 бодақты. Бәзім? Үйдік түмігер сөз 1, сөз 2, сөз 3 нөмірдерінен тұстақ сірге әриен тиелерін сөбелен әтен берді бит. Мария Кабелянова, Ярослав Филиппов, Саха телевинті Сунтар.